Саламатсыздарбы урматтуу биздин каналдын катталуучулары, биздин каналга кош келиңиздер кайрадан. Бүгүн сиздер менен поляк тили тууралуу сүйлөшкүм келди. Эмне үчүн поляк тили бизге керек, кыргыздарга? Жана поляк тилин кантип үйрөнсө болот? Ошол тууралуу сүйлөшөлү. Эгерде бул тема сизге кызыктуу болсо, албетте бул чыгарылышты аягына чейин көрүп бүткөндөн кийин билесиз, каналга катталып, эгерде каттала элек болсоңуз, жана ошондой эле өзүңүздүн ой пикириңизди сөзсүз түрдө калтыра кетиңиз. Дагы менден сиздерден бир сураныч бар эле. Эгерде сиз Кыргызстанда жашап, бирок Польша тууралуу бир нерсе кызыктуу болуп жатса, сизге эмне тууралуу билгиңиз келет? Польша тууралуу кайсы тармак сизге кызыктуу, кандай суроолор сизде көп жаралат? Ошол тууралуу жазып кетсеңиз абдан сонун болмок. Дагы эгерде сиз Польшада иштеп жүрсөңүз, Польшага келгенде кандай кыйынчылыктарга туш болуп атасыз жана кандай тармакта суроолор көп пайда болду? Ошол тууралуу жаза кетсеңиз, сиздердин бардык сунуштарыңыздарды, суроолоруңуздарды чогултуп туруп, пайдалуу, кызыктуу, дагы көп кызыктуу чыгарылыштарды жасаганга аракет жасайбыз. Анда эмесе бүгүнкү теманы баштайлы. Поляк тилин кантип үйрөнсө болот? Ошол тууралуу айтып бергим келди. Мен поляк тилинде азыр эркин сүйлөйм жана поляк тилинде окуп жатам. Ошондуктан өзүмдүн тажрыйбам менен да бөлүшкүм келди. Биринчи айта кетсем, поляк тилин кантип үйрөнсө болот? Кандай жолдору бар? Бул 3 жолу бар. Поляк тилин кантип үйрөнсө болот? Бул биринчи жол мугалим менен курска жазылып, мугалим менен өтсөңүз болот. Ал үчүн сиз Польшада болушуңуз керек, же болбосо Бишкек шаарында жашашыңыз керек. Эгерде андай мүмкүнчүлүк жок болсо, анда интернет аркылуу мугалим таап, индивидуально өзүңүз бетме-бет үйрөнсөңүз болот. Же ошондой эле көптөгөн, мисалы Украинадан келген, башка жактан келген адамдар Польшада көп, ошондуктан алар үчүн поляк тили абдан актуалдуу болгон үчүн онлайндагы көптөгөн группаларды түзүшөт. Ошондой группаны да таап, ал жака жазылсаңыз болот. Же абдан көп катталуучулар, абдан көп суранычтар болсо, мен дагы поляк тилин группаларды ачканга мүмкүнчүлүк бар. Эгерде көбүрөөк суранычтар болуп, поляк тилин үйрөнөбүз деген көп каалоочулар болсо, анда өзүбүзчө группа ачып, чогуу үйрөнсөк болот. Дагы бир мүмкүнчүлүк өз алдынча үйрөнүү. Ал үчүн сиз түрдүү платформаларды колдонуп, мисалы YouTube, ушул эле YouTube, же дагы башка бекер үйрөткөн платформаларды колдонуп үйрөнсөңүз болот өз алдынча. Бул 3 жолдун бирөөсүн тандашыңыз керек дагы, анан албетте тилди үйрөнө башташыңыз керек. Тилди үйрөнүүдө кандай жолдор жакшы, кайсы методдор жакшы жардам берет? Мен өзүм колдонгон бир нече ыкманы сиздер менен бөлүшкүм келди. Албетте бул ыкмалар мага чоң жардам берген, ошондуктан поляк тилин эркин сүйлөйм. Ошондуктан сиздерге дагы жардам бериши мүмкүн деп ишенип туруп, азыр сиздерге ушул видеону жазып жатабыз. Биринчи эле ыкма бул, мен ушул ыкманы түшүнгөнүмө азыраак эле болду, бирок бул абдан маанилүү экен. Мен үчүн жана башка адамдар дагы түшүнсө, ар бир адам үчүн бул абдан маанилүү. Бул ыкма кандай десеңиз, жөн гана ошол сиз үйрөнүп жаткан, сиз каалап жаткан нерсени жакшы көрүү, сүйүп мамиле кылуу. Эгерде сиз поляк тилин жакшы көрүп, сүйүп мамиле кылсаңыз, албетте поляк тили сизге жеңилирээк берилет. Эгерде жок, поляк тили мага кереги жок эле, бирок үйрөнүшүм керек, айла жок үйрөнүш керек болуп атат да, эптеп үйрөнүп алышым керек деген ушундай мамиле кылсаңыз, анда поляк тили сиз үчүн кыйыныраак болушу мүмкүн. Ошондуктан биринчи тилди сүйүңүз. Ошол нерсени жакшы көрүңүз, анан кийинки ыкмаларды колдоно баштаңыз. Бул экинчи ыкма. Үйрөнгөн нерсени канча сөз үйрөнөсүз, канча сүйлөм үйрөнөсүз, ошону колдонуу. Башкача айтканда практика. Үйрөнгөн нерсеңизди иш жүзүндө колдонуу. Мисалы 5 сөз үйрөндүңүзбү, ошол 5 сөз менен сүйлөм түзгөнгө аракет жасаңыз. Ошол 5 сөздү колдонуңуз. Анткени жөн гана китептен окуп, анан жөн эле жаттай берсек, андан көбүрөөк жыйынтык чыкпашы мүмкүн. Анткени жөн жаттай беребиз, колдонбойбуз, анан бир күнү унутуп калабыз. Ушул менимче көп адамдар мага кошулат, анткени жөн эле жаттай бергенден жыйынтык көп чыкпайт.
сөзсүз түрдө ал унутулуп калат колдонбосок эгерде. Үчүнчү ыкма бул сиз жакшы көргөн, мисалы поляк тилин үйрөнүп жатасыз, поляк тилинде YouTube'дан болобу же башка жакта башка каналдардан болобу бир жакшы кино болобу же музыка болобу табышыңыз керек дагы. Анан ошол нерсени угуп же көрүп башташыңыз керек. Анткени кулакты көндүрүү абдан маанилүү. Эгерде жана башында айтып кеткендей жөн эле сөздөрдү жаттап аны колдонбой, анан башка адамдардын сүйлөгөнүн укпай эле жөн эле сөздөрдү жаттай бергенде бул жыйынтык азыраак алып келет. Ал эми баарын чогуу алып кетсеңиз, сиз жыйынтыкты көбүрөөк аласыз. Кулакты канчалык көндүрсөк, ошончолук жакшы болот. Мисалы англис тилинде эле баарыбыз үйрөнөбүз же башка тилдерди үйрөнүп көргөнбүз, анан башка мисалы чет элдик бирөөлөр менен сүйлөшүп баштаганда же англис тилинде же башка тилде кинону көргөн коюп баштаганда эле баарыбызга адам абдан бат сүйлөп, анан сөздөрдү ажырата албай калабыз, туурабы? Мен деле Польшага жаңы келгенде бир гана пыш деп эле сүйлөп аткандай сезилчү. Анан канчалык көбүрөөк уксак, ошончолук сөздөрдү ажырата баштайт экенбиз. Ошондуктан кинону көрөсүзбү же YouTube'дан ушундай өзүңүзгө жаккан бир темада канал таап туруп, ошол каналды көрөсүзбү, иши кылып угуу керек. Угуу абдан маанилүү. Дагы бир жакшы ыкма бул болсо, менин жеке ыкмам бул көп мен жазам. Мисалы мен бир нерсени эсиме тута албай же бир нерсени жакшы түшүнө албай жатсам, мен көп учурда ошол нерсени кайталап жаза берем. Анан ошол мен эсимде калат дагы, жакшыраак түшүнүп калам. Мүмкүн бул ыкма сизге жакпайттыр. Анткени билем башка адамдардын мындай ыкмасы бар. Жаңы сөздөрдү, жаңы сүйлөмдөрдү карточкаларга жазышат дагы, анан бүт өзүнүн баскан жерлерине, өзүнүн жаткан жерине бүт жеке чаптап чыгат. Ушинтип дагы кээ бир адамдар үйрөнөт. Мүмкүн ошол ыкма сизге туура келет. Ошондуктан сиз өзүңүздү байкашыңыз керек. Кандай ыкма сизге жагат? Ошол ыкманы тапкандан кийин сөзсүз түрдө ошону колдонуу керек. Дагы бир практика жөнүндө айттым, жазуу жөнүндө айттым, анан угуу жөнүндө дагы айттым. Ушул нерселерди колдонсоңуз, сизге көбүрөөк жакшы жыйынтык алып келет. Поляк тилин үйрөнүү негизи жеңил эмес, анткени поляк тили дүйнө жүзүндөгү эң оор тилдердин бири болуп саналат. Эми албетте оор деп койсо эле, оор экен мен үйрөнө албайм деп таштабаш керек. Анткени аракет кылсак, баарыбыз билебиз, берекет болот. Ошондуктан аракет кыла бериңиз. Дагы бир нерсе, жаңы үйрөнүп баштаганда грамматиканы ойлонуп, мен туура эмес сүйлөдүм, туура эмес сүйлөп койсом, тиги поляктар мени карап күлүшпөйбү деп ойлонбоңуз. Анткени кичинекей сөз айтсаң дагы поляктар абдан сыйлайт, ушу биздин тилди үйрөнүп жатыптыр деп абдан жакшы көрүшөт. Ошондуктан эч качан уялбаңыз, жөн гана сүйлөп баштоо керек. Алар сиз канчалык сүйлөп атсаңыз, канчалык аракет кылып атсаңыз, алар ошончолук сүйүнөт дагы, сизге көбүрөөк жардам берет. Мен Польшага келгенде поляктарды абдан тил үйрөнгөндө көп азыр деле колдонуп келем. Кандайча колдонуп келем? Бул жанымда жүргөн поляктардан мен бир сөздү туура эмес айтып жатсам, же болбосо сөздү билбей жатсам, алардан ар дайым суранчымын. Мага айтылышын, же болбосо ошол сөздүн кантип туура жазылат, ошону мага көргөзүп берип кой, айтып берип кой, мен үйрөнүп алайын деп уялбастан суранчымын. Бул дагы жакшы ыкма. Анткени сиз бир сөздү билбей калсаңыз, анан уялып ал адамдын жанынан айтпай каласыз. Анан ошол бойдон ал сөз унутулат, же үйгө келип китептен карап, же албетте азыр интернет баарыбыздын чөнтөгүбүздө интернет бар, интернеттен карап, ушинтип отургуча дагы убакыт өтөт, анан унутуп калышыңыз мүмкүн. Ал эми жаныңыздагы адамдан сурасаңыз, ал дароо сизге айтып берет, дароо эсиңизде калат, батыраак үйрөнөсүз. Ошондуктан жаныңызда полякча сүйлөгөн адам болсо, сөзсүз түрдө колдонуу керек. Поляк тилин үйрөнүңүз. Азыр мен айтып берем, поляк тили үйрөнгөндөн кийин кандай мүмкүнчүлүктөр ачылат, поляк тили бизге эмне берет, ошол тууралуу айтып берем. Бүгүнкү чыгарылыштын экинчи темасы бул макул поляк тилин үйрөнөлү, бирок поляк тили эмне бериши мүмкүн деген суроолор жаралышы мүмкүн. Ошондуктан ушул нерсеге арнайлы. Анткени баарыбызга белгилүү, поляк тили англис тилиндей болобу, же немис тилиндей болобу, же кытай тилиндей болобу, ошол тилдердей болуп абдан белгилүү эмес дүйнө жүзүндө, жана дүйнө жүзү бул тилди
баары колдонбойт, ошондуктан көп адамдар ойлонот, мен поляк тилин үйрөнүп алып эмне кылмак элем деп. Ошондуктан мен сизге азыр 5 нерсе айтып берейин. 5 мисал поляк тилин үйрөнсөңүз сизге эмне берет. Биринчи эле бул поляк тили билим алганга чоң жол, чоң мүмкүнчүлүк ачып берет. Эгерде сиз Европада окууну каалап, бирок каражатыңыз жок болуп, анан бирок ушунчалык Европага окугуңуз келип атат, татыктуу билим алгыңыз келет жогорку окуу жайларда, анда ушундай болсо поляк тили сизге абдан чоң жардамчы болуп бере алат. Эгерде Кыргызстандын жараны болобу же башка чет өлкөнүн жараны болобу, поляк тилин С1 деңгээлинде билсе, анда Польшанын мыйзамы боюнча Польшанын жогорку окуу жайларында, жеке эмес, мамлекеттик жогорку окуу жайларда бекер окуганга мүмкүнчүлүк алат. Айтып кеткендей, Польшанын мыйзамы боюнча ким мамлекеттик экзаменди тапшырып, С1 деңгээлинде билем деп ошол сертификатты колуна алса, анда сөзсүз түрдө ошол жогорку окуу жайга бекер окуганга мүмкүнчүлүк алат. Польшада эгер окуса, студенттер кандай мүмкүнчүлүктөргө ээ, Польшада окуунун артыкчылыктары тууралуу деп өзүнчө бир чыгарылыш жасаганбыз. Аны көрө элек болсоңуз, азыр бул жерге коюп коем. Ал чыгарылышты ачып көрсөңүз болот. Ал жакта Польшада окуган студент кандай артыкчылыктарга ээ, жана Польшада окуунун кандай сонун жактары бар, ошол тууралуу айтып бергенбиз. Сөзсүз түрдө ал видеону дагы көрүп коюңуз. Экинчи мүмкүнчүлүк бул, эгерде жана эле айтып кеткендей билимге кызыгып, бирок сиз англис тилин билбейсиз, немис тилин билбейсиз, башка тилдерди билбейсиз, бирок поляк тилин батыраак үйрөнүп алдыңыз дагы, анан Польшага келип окугуңуз келип жатса, анда поляк тили дагы жакшы мүмкүнчүлүк берет. Анткени Польшада поляк тилинде окуган студент азыраак акча төлөйт. Башында айтып кеттим, бекер окуй алат деп. Ал бекер окуу үчүн С1 деңгээлинде билиш керек. Ал эми B1, B2 деңгээлинде билсеңиз, анда сиз арзаныраак окуганга мүмкүнчүлүк аласыз. Азыр мен мисал келтирейин. Мисалы, филология деп коелу. Филология факультети, филологияда окуу үчүн, эгерде сиз англис тилинде филологияны окуйм десеңиз, анда сиз 3000 евро төлөшүңүз мүмкүн жылына. Ал эми ошол эле филологияны поляк тилинде окуйм десеңиз, анда сиз 1500 евро төлөшүңүз мүмкүн. Ошондуктан бул поляк тилинде окуйм дегендерге мамлекет ушундай мүмкүнчүлүк берген, 50 же 30%ке жакын арзандатуу берет. Менимче бул дагы абдан жакшы мүмкүнчүлүк. Анткени ар бир ата эне баласын окутканга каражаты жетишпейт, ошондуктан азыраак каражат төлөп окуганга чоң мүмкүнчүлүк ачылат. Дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк, сиз Польшага келдиңиз дейли, Польшада иштеп жатасыз, Польша сизге жагып калды, бирок поляк тилин үйрөнбөй эле жүрөсүз, анан бир күнү ПМЖ алганга убакыт келип калды. ПМЖ деген постоянное место жительства. Эгерде сиз ПМЖ алам деп ошол документтериңизди тапшырсаңыз, сөзсүз түрдө сиздин поляк тилин билет деген сертификат талап кылынат. Анткени ПМЖга тапшырып жатканда ошол мен айткан сертификат талап кылынат дагы, же ал сертификат жок болсо, сөзсүз түрдө Польшада жогорку окуу жайды поляк тилинде бүттү деген диплом керек болот. Ошондуктан эрте болобу, кеч болобу Польшада жашооңузду көрүп жатсаңыз, Польша сизге жагып жатса, Польшада көбүрөөк жашап, Польшадан гражданство алат элем, Польшада көбүрөөк жашайт элем деп пландап жатсаңыз, анда сөзсүз түрдө поляк тилин үйрөнүү керек. Сөзсүз түрдө. Дагы бир мүмкүнчүлүк бул болсо Польшада жашоону жеңилдетүү. Албетте Кыргызстандан келгенден кийин Польша менен Кыргызстандын айырмачылыгы өтө чоң. Бул жактын өзүнүн мыйзамдары бар, мыйзам абдан катуу иштейт, жана ошондой эле өзүнүн маданияты бар, адамдар башкача, климаты башкача дегендей. Ошондуктан бул жакка келгенде документтер менен болобу же башка нерселер менен болобу абдан көп суроолор пайда болот. Көп жумуштарды бүтүрүү керек болот. Ошондо бул поляк тили сиздин жашооңузду жеңилдетет. Эгерде поляк тилин билбей отурсаңыз, анда сөзсүз түрдө поляк тилин билген адамдан
жардам суроо керек. Ал адам жаныңызда болобу болбойбу эч ким билбей турабы. Ошондуктан өзүңүз поляк тилин үйрөнүп алсаңыз, бүт нерсени өзүңүз жасай аласыз дагы. Эч бир адамга барып, мени бул документимди бүтүрүп берип койчу же тигинтип берип койчу деп жардам сурабайсыз. Жөн гана өзүңүз бардыгын кыла бересиз. Эң башкысы каражатыңызды кетирбейсиз. Анткени азыр баарыбызга белгилүү бир нерсе кылуу үчүн акча төлөө керек, бир нерсе кылдыруу үчүн. Ошондуктан поляк тилин билип алсаңыз, бул сиздин каражатыңызды дагы сактап калат. Дагы бир эң акыркы болсун бүгүнкү күнгө кандай мүмкүнчүлүк берет? Жөн гана жашоонун артыкчылыктарына ээ болуу, жашоонун мүмкүнчүлүктөрүн көбүрөөк пайдалануу, Польшадагы жашоонун мүмкүнчүлүктөрүн. Анткени сиз поляк тилинде жана башка тилдерде кенен эркин сүйлөп, өзүңүздүн квалификацияңыз жогору болуп турсаңыз, анда сиз сонун жумуш тапканга мүмкүнчүлүк ачылат. Ошондой эле жашооңузду жеңилдетет. Жана айтып кеткендей, менимче мен бүгүн жакшы эле мисалдарды келтирдим поляк тили эмне үчүн керек экенин. Дагы бир нерсе унутуп калыптырмын. Польшада эгерде поляк тилин билсеңиз, бул жерде С1 деңгээли да кереги жок, Б1 деңгээли да кереги жок. Жөн гана сиз Польшада жүрүп поляк тилинде сүйлөй алсаңыз, бирок сертификат көрсөтүү кереги жок. Сиз бул жактагы полицияльная школа деп коет. Биздин Кыргызстандагы техникумдар сыяктуу ошол жакта бекер билим алганга дагы мүмкүнчүлүк ачылат. Ал жакта абдан көптөгөн направлениялар бар. Стоматологдун жардамчысы, чач тарач, дагы иши кылып абдан көп тармакта окуса болот. Ал жакта 1,5 жыл, 2 жыл, 3 жыл окуп, бекер билим алып, бир кесиптин ээси болсо болот. Ошондуктан көрдүңүзбү, поляк тили эч качан зыяны тийбейт, бир гана пайда алып келет. Эгерде жада калса, Польшада көп деле жашабай, мага поляк тили кереги жок деп ойлонуп жатсаңыз, Кыргызстанга барганда деле поляк тили керек болуп калышы мүмкүн. Анткени күндөн күнгө Кыргызстанга кызыккан поляктар, Кыргызстанга турист катары барууну каалаган поляктар көбөйүп жатат. Сиз ошолор менен мүмкүн иштешип каласыз. Ошондуктан чет тилин билүү, башка чет тилди билүү эч качан зыян алып келбейт, бир гана пайда алып келет. Үйрөнө бериңиздер жана эгерде поляк тилин үйрөнүү боюнча суроолор пайда болсо, сөзсүз түрдө комментарийге жазып, жана айтып кеткен платформалар жөнүндө суроолор болсо дагы, сураныштар болсо жаза кетиңиздер. Сөзсүз түрдө канчалык көбүрөөк сураныч жана сунуштар келсе, ошолор тууралуу чыгарылыш тартканга аракет жасайбыз. Кийинки чыгарылыштардан жолукканча саламатта туруңуздар жана сөзсүз түрдө каналга катталганды унутпаңыз. Чоң рахмат.